Ассалам алейкум, туугандар! Сиздер үчүн сиздер кыялданып жүргөн үй сатууга чыкты. Могу жерде карасак, гаражы бар, заборлору бар, газону бар, газону орулбай калып кетиптир. Көргүлө, үйдүн сыртына баа бергиле. Көрүп туруп, түнүккө менен кагылган экен сырты да. Бул айыл өкмөттө терезелери дагы пластик экен. Бул айыл өкмөттө эң маанилүүсү, кыргыз жараны алса, жумуш бар. Жумуш бияктан трактористтерге жумуш бар жана фермада дояркаларга, сүт сайдыргандарга, мал карагандарга чоң ферма бар, КамАЗ айдагандарга жумуш бар. Туугандар, бул үйдүн жери чоң, артында кенен эле кошуна жок, мал чарбачылыкка өтө ыңгайлуу, сыртында банясы бар. Эгерде эме мал чарбачылыкты өндүрөм десеңиздер, ушул жерге келип, ушул үйдү алгыла, туугандар. Машинага гараж даяр, но гараждын өзү эле орто эсеп менен 110 000, 115 000 рубльга сатылат. Бунун гаражы даяр экен, туугандар. Бул айылда эмне бар? Училище бар, асфальт жаңы салынып атат, өзү асфальтированный. Бул асфальттын жээгинде турган үй. Ичине карап кетсек, мынакей кладовкалары бар, ичинде ремонту жакшынакай, верандасы бар, мынакей вентилятор иштеп жатат, холодильник бар, эмеректери бар, мына ашкананын эмеректери бар. Эмерек албай эле, момундай эски түскү эмес, жакшынакай эле, азыркы заманга талабына жооп бере турган эмеректери бар. Мына кухняда момундай кир жуугуч машинасы бар экен. Мынакей, карагыла, шарттары бүт бар, отоплениясы паровой, мына окуу стол да бар экен, диван бар экен, мынакей терезелери пластик. Туугандар, үй таза сакталган, таптаза. Могу жерде печкасы бар экен, мына кухняда. Мынакей, азыр эми залга киребиз. Мына залда стенка бар экен, натяжной потолок бар экен. Мынакей, карасаңыздар, үй даяр да, мындай келип жашап, отурукташып кетсе болот. Үйгө эч кандай айыбы жок экен, мындай айтканда. Мына эмеректерин караңыздар, жаңы заманбап эмеректер бар экен. Так, күзгү бар экен, мынакей могу жерде шкаф бар экен, мына дагы бир диван бар экен, туугандар. Мына жалюзилери бар экен, туугандар. Көргүлө, бул үйдү аябай даярдаган окшойт. Эмне болсо дагы өзү үчүн жашайм деп даярдаган, бирок тилекке каршы, балким, бир нече себептен сатып атат. Эми обойлор чапталган, асфальт жээгинде, айылдын чеке жеринде, мектеп бар, бала бакча бар, кыргыздарга жумуш бар, жарандык керек эмес, официально ишке кирип алса болот, туугандар. Аял кишилерге мына жатаканада, көргүлө, чоң шкафы бар экен, чоң эки адам жата турган эки жерлүү койка местосы бар экен. Могу спальнянын пластик терезеси бар экен, кошуна көрүнөт экен, жалюзиси турат. Көргүлө, туугандар, мындай үйдү табыш 550 000ге такыр эле кыйын. Азыркы заманда 550 000ге кыргыз жараны бар адамдар кенен келип жашап, отурукташып, жумушка жайланып, жумушка дагы ушул Виктор аркылуу жайланса болот. Таап бергенге анын акылы да жетет. Чалгыла, туугандар, кеми бар.